Мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр, дагы бир жолу эске сала кетсем, бүгүн 6 май жуманын дүйшөмбү күнү, ыйык Рамазан айынын башталган биринчи күнү. Ушул Рамазан айында кайсыл эрежелерди сактоо керек, эмнелерди жасабаш керек? Ушул жөнүндө биздин шаар тургундарыбыз толук маалыматы барбы? Биздин кесиптештерибиз сурам жолу жүргүзүп көргөн, анда эмесе баарыңыздардын назарыңыздарды сурам жолуго бурабыз. Жок, ким? Мен ушул эрежелерин жакшы билбейт экен. Билем, бирок айтпайм деп коеюн. Түкүрбөш керек, жутпаш керек, кишилекке жутпаш керек. Биздин эртең менен саат 53:57 өткөндө ооз чалат. Кадимкидей курсак тойгузуп, дуа кылып, анан ооз жабат. Күн батканга чейин ооз бекитип жүрөт. Суу ичпейт. Башкалар менен жаман сөз сүйлөбөйт, сөгүшпөйт, урушпайт. Ошо. Ооз жабыш керек дуа кылып, кече ооз ачыш керек дуа кылып, күндүзү ошо ниет кылып жүрүш керек. Оор жумуштарды кылбоо керек, өзүң чарчап урушпаш керек, бирөөлөр менен карыз албаш керек, процентке карыз бербеш керек. Ошо. Ушак айтпаш керек, эч ким менен урушпаш керек. Дагы. Билип туруп тамак жебеш керек. Эң маанилүүсү ошо орозодо өзүн түнч алып жүрүш керек. Эми мындай көп сөөнбөйт эле, мисалы үчүн. Кечки саат 2:00 бекилетпаш керек. Ачылыш убагы 8:00 өткөндө. Ошо. Сөгүнүп, сагынып болбойт, өзүн тазалап жүрүш керек. Кишилекейди даже жутпаш керек. Эми таза жүрүш керек да. Нерв болбош керек эч качан. Бирөөгө жаман айтпаш керек. Кыскасы ошол. Бир ай бою ошол тартипти сакташ керек да. Анан адам өзү кыйналып кармабаш керек орозону. Бир оор жумушта иштесе же ооруса ошону кармаганга болбойт да. Бул ар бир адамдын өзүнүн фарзы. Бул кээ бирөө аны ойлойт, милдеттүү түрдө кармаш керек деп. Анан ар кимдин шартына жараша, кээ бирөө ооруп калган болсо ал карабай албайт. Орозодо көзсү сакташ керек, жаман сөз айтпаш керек. Эми орозонун тартиби көп да, аны деген эми кандай десем, эми кээ бирөө бар орозо кармалып ошо сөгүнүп көзүн сактабайт да, ачык чашын кийип жүргөндөрдү карашат көбүнчө. Ошо мен главный эрежелери көздү сакташ керек, бирге оозду тыйыш керек дегендей. Мурун канасы ачылып кетет, анан кийин бир нерсени жейм деп жегим келип туруп жүрсө, бирок жебесең деле ачылып калат. Анан кийин дагы кандай десем, эртең менен саат убактысы өтүп кеткенден кийин жесең деле кабыл болбой калат. Билишимче ошолорду деле билем го. Оозду убактында ачып, убактында жапсаң болду. Эчтеке жебеш керек. Мындай ооба, бирдемкени жесе ооз ачылат. Жаман сөздөрдү да сүйлөбөй. Ооба. Орозодо сабырдуу болуш керек. Намазды калтырбаш керек. Ар дайым нарат менен жүрсө сооптор да көбүрөөк болот. Орозону арыкташ үчүн кармабайт, орозону сооп кылыш үчүн, Аллах берген немени аткарыш үчүн кармабайт. Ошо. Андай менин маалыматым жок. Орозо учурунда таза жүрүш керек, дарат менен, көсө менен жүрүш керек, эртең менен оозду жабарда дубаны айтыш керек, күндүзү кечке ошо Алла эстеп зикир кылыш керек, түнкү тахаджуд намазды калтырбашыбыз керек биз. Кечинде бир күн кечке ошо оозубуздун эле тамакты эле токтотпостон биз кыла турган жаман иштерибизди да токтотушубуз керекпиз. Башкаларга тилибизди да тийишибиз керекпиз. Биз ашказан оозубуз тил эмес, тилибизди да тийишибиз керекпиз. Жаман сөздөрдү сүйлөбөй, башкаларга жакшылык кылып көп-көп садака берип, зикир кылышыбыз керекпиз көп-көп Алланы эстеп. Ошол эле го. Демек, ороза айында бир эле учурда орозо туткандан соң өзүбүздүн көзүбүздү дагы, оозубузду дагы, деги эле кулагыбызды дагы бүт жаман нерселерден тыйганга, сактанганга аракет кылышыбыз керек экен. Мына ушул суроолорго бүгүн бизге дагы кененирээк жооп берейин деп Атай муфтияттан бизге конок келген, анда эмесе кесиптешин тааныштырып өтөт. Ооба. Кыргызстан дин башкармалыгынын муфтияттын аппаратынын башчысы Садыбакас Ажы Долонов агайыбыз, кош келдиңиз. Саламатсызбы? Рахмат. Орозоңуз кабыл болсун, агай кармагым. Силерден да кабыл болсун.
Биздин көрүүчүлөргө дагы кайрыла кетели. Эгерде сиздерде да орозо боюнча талаш тартыш болгон суроолор бар болсо, учурдагы эфирден пайдаланып, төмөндөгү WhatsApp номерлерибизге жөнсөңүздөр болот. Биз ал жактан сөздөрдү окуп, бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Суроолоруңуздарга толук кандуу жооп алып бергенге аракет кылабыз. Аны мен ушул биринчи эле суроо болсун, орозону кандай адамдарга тутканга мүмкүн эмес? Орозо тутпай коюу үчүн же орозо тутуудан кутулуш үчүн Аллах Таала Куранда эгерде бала эмизген аял болсо ал тутпайт. А эгерде ошол бала эмизип аткан аял баласы башка тамакка аралашып жеп калган болсо, анан ошол бала эмизген аял тутса, сүт азайып кете турган коркунуч болбосо анда тутса болот. Эгерде тутса, сүт азайып кете турган деңгээлде коркунуч болуп, анын жыйынтыгы балага тие турган болсо анда тутпайт. Аллах ага Куран уруксат берген. Кош бойлуу аял. Кечиресиңер. Эгер орозо тутса, түйүлдүккө зыян жете турган болсо, анда ал да тутпайт. Жетпей турган болсо, тутат. Картайып калган чал кемпирлер бар мисалы, оорулуулар бар, орозо тутса оорусу күчөп кете турган, булар уруксат. Мусапыр сапарга чыкканда орозо оозун ачып алып, анан сапарга чыгат. А бирок ушулардын бүт баарынын аягында Аллах Таала Куран асалбулла ва ан тасуму хайрун лакум. Ушундай болгон чакта деле зыян жетпей турган болсо, же денеңерге, же балаңарга, же өзүңөргө, анда орозо тутушуңар өзүңөр үчүн эң мыкты камылга деп айткан да. Негизи эле бул орозо кармаганда жөнөкөй эрежелер бар эмеспи? Алар менен көпчүлүк эле тааныш болсо керек. Негизи эле кайсы каталарды көп кетирет? Аны жана кантип анын алдын алса болот ошол каталарды? Мисалы орозонун күндүзгү күнүндө жебей коюу, ичпей коюуну бүт баары билет да. Анткени орозо жештен, ичиштен, анан жыныстык катнашуудан таңзаардан күгүм киргенге чейинки тыюуну бүт баардыгы билет муну. Бул канга сиңип калган нерсе. Бирок көмүскө да калган нерселер бар. Азыр мисалы баягы Сурамжылоодон көрбөдүкпү? Кээ бири көзүн тыюу керек, анан оозун тыюу керек деп атпайбы? Орозо туткандар өзү үчкө бөлүнөт. Бирөөлөр жөн эле эртең менен таң заардан күгүм киргенге чейин тамак жебей эле жетсе ошону орозо деп эсептешет. Бирок ал ушинтип жебей ичпегендиги менен бирок ар кандай жаман нерселерге кабылат, тиктейт, угат, сүйлөйт, ушактайт жана башка ушундай. Экинчи баскычтагысы болсо ал таң заардан күгүм киргенге чейин жебейт, бул деле ичпейт, бирок ага кошулуп бүт бардык мүчөлөрү орозо тутат. Мисалы тиктебейт, жаман сүйлөбөйт, укпайт, ушак айтпайт дегендей. Ал эми эң жогорку деңгээлдегиси, негизгиси ал инсанга кошулуп таң заардан күгүм киргенге чейинки жебей ичпей эле тим болбосон анын өзүнө жүрөгү кошо орозо тутат. Ал тиктемек турсун, тиктөөнү дагы самап койбойт. Укмак турсун, угууну дагы самап эңсеп койбойт да. Негизги эң жогорку деңгээлдеги орозо ал адам баласынын өзүнө кошулуп жүрөгү орозо тутса, жүрөгү ток болсо анда демек ал чын орозо туткан болуп эсептелет. Биз жогоруда айтып өткөндөй өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо ушул орозо кармоо, орозо тутуу деги эле ушул рамазан айы боюнча бизге бул жактагы номерлерге жиберсеңиздер болот. Ангача биздин эң биринчи сурообузду мен узатайын. Ассалому алейкум, таксыр, орозодо нике кыйса болобу? Рахмат деп биздин 71-76 сандары менен аяктаган колдонуучубуз калтырыптыр. Алейкум ассалам. Орозонун күндүзгү күндө нике кыйса болот, бирок ал эми жыныстык катнаш деген ал ооз ачуу азе менен кийин. Ал эч кандай орозонун күндүзгү күнүндө нике кыюу эч бир мындай тыюу салынган эмес. Негизи эле бул орозонун биринчи күнү эмеспи? Негизи эле орозо башталганда эң биринчи жума оор болот эмеспи? Тамак аш боюнча айтып жатам. Туура эмес тамактанып, ар кандай көп же ашыкча же кем жеп алат эмеспи? Аз жеп алат эмеспи? Ошол боюнча тамактануу боюнча өзүңүздүн кеңешиңизди айтып кетесизби? Азыр эми мисалы орозонун баягы сыры, пайдасы, фазилети элдин канына сиңип калгандай эле көрүнүп атат да мага мисалы.
Мындан бир 20-30 жыл мурда жалаан карыялар, аксакалдар кармасса, азыр бийлик төбөлдөрү, силердей жаштар, ишкерлер, көчөдөгү бүт бардык адамдар кармай баштады, эмесе ишылса, мусулман баласы кармай баштады да. Анан кандай тамак жешти өздөрү жакшыраак билет балким мисалы. Анан бирок курсагым ачып калбасын деп эле сохор мезгилде көбүрөөк жеп алып, анан чаңкап, суусап кыйналбаш үчүн өзүн мындай жеңилерээк алып жүрүш үчүн мисалы организмге суулукту көп бере турган, мисалы мөмө жемиш, бир аз жеңилерээк тамак жегени абзелирээк. Дагы бир суроо бар экен, саламатсыздарбы? Мен силерден суранам, эгер мүмкүн болсо жооп бериңиздер деп. Мен сахар оорусу менен ооруйм, азыр сахарым 13.18. Инсулиндемин, орозо кармасам болобу? Айтып коюңуздарчы сураганычы, Аллах ыраазы болсун. Биринчиден Аллах шифа берсин. Ал эми экинчиден сиз сөзсүз түрдө өзүңүздүн дарыгериңизге барып, андан кеп кеңеш алып, орозо тутсам менин ушул кан диабетим көтөрүлүп кетүү коркунучу барбы, жокпу деп кеңеш алып турганды башташ керек да. Анан эми биз сырттан туруп алып эле Тутаберин дей турган болсок анда болбой калат. Анткени ар бир оорунун оорулуунун өзүнүн дарыгери бар, анан ар бир оорунун өзүнүн шифасы бар да мисалы. Анан сизге ачка жүрүү, чаңкоо эгерде зыян тиет, жок орозо тутпаң деп эгерде дарыгериңиз айта турган болсо анда туткандан көрө тутпай койгон оңураак. Анткени орозо тутуу менен өзүңүздүн дагы ооруңузду күчөйтүп ала турган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө бир эле өзүңүз эмес, башкалар дагы орозону айыптуу кылат да. Салам алейкум деп сураптыр. Трактор менен узак жолго чыкканда орозону ача турсам болобу деп. Эми азыркы сапар сапар эмес чынын айтканда. Азыркы тракторлор дагы мыкты да, мисалы терезелерин ачып койсо шамалдап кете берет. Мисалы тракторду тартпайт да ал. Трактор аны тартып баратпайбы? Мисалы бизге көп чалат. Мен сапарга чыгып бараттым эле тиги Таласка, Ошко, Көлгө, Чүйгө деп да мисалы. Анан азыркы машина менен унаалар менен бара жатканда сапарды сапар деп эле койсо болот да. Отурасың зуулдап жетесиң да. Мисалы трактор менен бара жатканда кыйналбай турган болсо туткан жакшы. Анткени азыр айттык астагфирулла Аллах Куранда уайн тасуму хайрун лакум, сапарга чыкканда өзүңөрдү ач кыла. Бирок кыйналбай турган деңгээлдеги жерде бара жатсаңар анда тутканыңар өзүңөр үчүн эң мыкты камылга. Туткан оң мисалы, эгер кыйналбай турган болсо. Анан эгерде тракторду ошол киши өзү тартып баратып жатса анда азыр оозун ачып алган жакшы. Жана ошол эле учурда эң ошол орозого тиешелүү популярдуу суроолордун бири бул. Саламатсызбы, түкүрүп жутса болобу? Сураныч жооп берип коюңузчу дейт. Саламатчылык, Аллах ыраазы болсун. Түкүрүгүн жутса болот. Түкүрүгүнө шилекейин эч кандай ооз ачылбайт. Бирок түкүрүгүн топтоп туруп, анан бир чыныга куюп туруп, анан кайра жутса анда ооз ачылып калат. Түкүрүгүн оозунун ичинде жутса анда ооз ачылбайт. Түкүрүктү чыныга баарын топтоп туруп түкүрүп туруп, анан кайра ичип ала турган болсо анда ал ооз ачылат. Анткени ооздон чыккан нерсени кайра жутуу оозду ачып коет. Негизи эле орозо кармоодо ар кандай кыйынчылыктар болот эмеспи? Негизи кайсыл убактарда орозону ачууга уруксат берилет? Кайсыл кыйынчылыктарда? Эгерде кан басымы көтөрүлүп кетсе же кан басымы түшүп кете турган болсо, же мисалы кусуп атат, ашказан ооруп, ушул учурларда орозо туткандар оозун ачууга толук кандуу Курандагы, хадистеги, суннадагы уруксат берет. Ушул орозонун негизги бир өзүнчө философиясы жөнүндө, негизги маңызы жөнүндө да токтолуп кетсеңиз. Орозонун философиялык мааниси бул көпчүлүгү жеп ичип эле ушул эле да, мисалы мындай орозону мага сүрөттөп берчи десе рамканын ичине мисалы 3:52 деген саатты жазып 3:52 өткөндө токтош керек, анан 20-14 мүнөт өткөндө ачыш керек деген сааты көрсөтүшү мүмкүн да. Экөөнүн ортосундагы боштук оор, анда жебейсиң, ичпейсиң деген түшүнүк. Орозонун философиялык мааниси мисалы азыр үчөөбүз отуруп терезелерди жаап, эшикти ичинен кулуптап, эч ким көрбөйт, мынакей айтмай жок, келгиле деп күндүз эч качан жей албайбыз да. Биз өзүбүз үчөөбүз эмес, жалгыз бир караңгы бөлмөнүн ичинде отурганда дагы жей албайбыз. Анткени ал Аллахтын кудурети менен биз орозону баштагандан кийин бизге кадимкидей орозонун сыры кирди. Орозонун философиялык мааниси адал нерселерди жегенге батына албагандан кийин орозо чыгып кеткенден кийин сөзсүз түрдө сен арам нерселерден тыйыласың да деген түшүнүк. Бул бир. Экинчиси, адам баласы орозо тутуу менен оңолот. Мисалы кээ бири тамеки тартып жүрүп ушу таштай албай атам, кээ бири тилденип жүрүп ушу сөгүнгөндө таштай албай атам деп атпайбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, кимдир бирөөңөрдүн орозо туткан күнүңөр болуп калган учурда экинчи бирөө келип силерди кордоп, акаратап тилдеп атса,
аны менен жооп айтышып, акинеге айтышпа. Ага жооп айтып, сөгүнүп тилденип. Жөн гана бир мыкты сөз айтып кой, мен орозо элем деп эле койсоң, тилиңдин оңолгонун өзүң да сезесиң, ал да сезет деген. Орозонун философиялык мааниси тилиң доңдо, көзүң иши кылса бардык мүчөңдү, ыйык Рамазан айдын күндүзгү күндө оңдоп ала турган болсоң, калган 11 айда оңолгон абалда жашайсың деген түшүнүк. Бизде дагы бир көрүүчүлөрүбүздөн дагы бир суроо бар экен. Саламатсыздарбы? Кош бойлуу убакытта тутса болобу дейт орозону. Азыр эле жооп бердик буга. Эгерде кош бойлуу убакытта тута турган болсо, анда ички түйүлдүккө зыян жете турган болсо, анан аялдар жакшы билет да, мисалы өздөрү өзүнүн врачы болот, дарыгер болот, андан кеп кеңеш алып турса жакшы болот. Эгерде ошол аял жебегендиги үчүн ичиндеги түйүлдүк азыктан албай калып, анан ошол себептен бир аз түйүлдүккө зыян жете турган болсо, анда тутпайт. Эгерде күчтүү эле боло турган болсо, сухурда жеген тамагы менен ифтарга чейинки тамактын күчүнөн, күч кубатынан түйүлдүк азыктанып тура турган болсо, анда туткан абзел. Эң алгач муну өзүнүн дарыгерине барып кеп кеңешин алыш керек. Анда эмесе кийинки сурооңузду аталы. Саламатсызбы, кармаган орозоңуз кабыл болсун. Мен бала карайым. Аларга тамак бергенде ысык муздагын тилдин учу менен көрүп татса болобу деп. Рахмат силерден да орозоңорду Аллах Таала кабыл кылсын. Аллах Таала пайгамбарыбыз орозо туткан адамдардын ичинен эки түрдүү кишиге, үч түрдүү кишиге уруксат берген. Биринчиси базарга күйөөсү барып, бир тамак жемек, ичмек алып келгенде үйдөгү аялы аябай заар какшаткан, баягы заар тилдүү аял болсо, келгенде көтөрүп келгениң ушулбу, алып келгениң ушулбу деп жаңжал чыгара турган деңгээлдеги аял болсо, анда ошол базардагы сатып алып аткан киши күйөөсү анча мынча нерсени тили менен билип, ачуу, таттуу, ачуурак, татуурак дегенде кылып ичине жутпай анын ширесин жөн эле дамын билип эле түкүрүп ала турган болсо болот. Экинчиси болсо, үйдө аялы тамак бышырып атканда тузун өтө жогору же төмөн кылып коюш коркунучу боло турган болсо, ушунун айынан үйдө жаңжал чыгара турган деңгээлде күйөөсү боло турган болсо, ошол жаңжалды чыгармоо максатта аялы тамактын тузун көрүп туруп жутпай кайра түкүрүп койсо болот. Ал эми үчүнчүсү бала карап аткан апалар, эжелер, жеңелер, карындаштар, кыздар баласына чайнап берген тамактын даамын жутубербестен кайра ошол баласына чыгарып берсе, анда ал дурус болот. Бирок жутуп бербеш керек. Дагы бир кызыктуу суроо бар экен. Салам алейкум, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Менин суроом: кечинде ооз ачып, анан бирлерде чай ичип, ошол ойдон орозо кармаса болобу? Мисалы үчүн, көпчүлүк адамдар кечки ооз ачуудан кийин кайра эле оозун жаап жатып алышат да. Ушул нерсе туурабы деп сураптыр, жалпысын айтканда. Алейкум ассалам, рахмат. Ифтар кылгандан кийин кадимкидей эми азыр биз ибадат кылабыз да, намаз окуйбуз да, куфтан, тарабих намаздарын окугандан кийин ошол учурда өзү 12:30 болуп калат. Анан кимдир бирөөнүн мисалы эртеңки жумушу аябай зарыл болуп эс алыш керек болуп кала турган болсо, анда кадимкидей эле тамактанып, анан эртеңки күндүн орозосун тутууга ниет кылып жатса өтөт. Дагы бир көрүүчүбүздөн суроо бар экен, көйгөйлүү суроолор деп эсептейм. Оозду өз убагында жаппай калса эмне болот дейт? Мисалы, оозду өз убагында жаппай калып, түнү уктап калыптыр, эртең менен туруптур да. Мисалы, саат 8:30 болуп кетиптир да, кимдир бирөө катуу уктап калып. Мында эки рыбаят бар. Биринчиси, орозонун башында ошол 30 күн орозо тутууга ниет кылдым дегени өзү ниет көтөт. Эгерде ошондой арадагы күндөрдө ниет кыла албай калса, ошол ниеттери өтөт. Бирок сөзсүз түрдө чочуп ойгоноору менен дароо ниет кылыш керек, эч нерсени ооздан баш туруп. Мисалы, сөзсүз түрдө бир нерсе уурта алайын дей турган болсо, анда бир күн 60 күн казасын берет, кайрадан төлөп берет да. Аябай этият болуш керек, абайлаш керек. Кийинки суроо: саламатсызбы, тишимде брекет бар, кармаса болобу? Брекет бул атайын тишин түздөө үчүн, кандайдыр бир оозундагы тишиндеги дефекттерди жоготуу үчүн атайын коюлуучу бир нерсе, андан атайын бир даамдар чыгышы мүмкүн. Бул темирден жасалгандыктан, металлдан жасалгандыктан. Ошол брекет кармаган учурда мен орозо кармасам болобу, жана ошол эле учурда стоматологко да барсам болобу деп сураптыр. Эгерде стоматологко барып, тишинин оорусун басаңдата турган же тазалаган дары бере кыла турган, укол бере турган болсо, анда ооз ачылып калат. Бирок жана брекет менен орозо кармаса дурус болот, ал эч кандай зыян бербейт. Анткени ал адамды тойгозбой турган нерсе да. Негизи эле менден суроо болсо, тиги адамдар, көрүүчүлөр негизи эле адамдар
өнүкөт оорулар менен ооруп калат эмеспи? Мисалы, бир жылдап, эки жылдап ошол адамдар кармасоолобу негизи? Мисалы, өнүкөт дегенде? Мисалы, кургак учук, мисалы, 3 жылдан бери, 5 жылдан бери болушу мүмкүн мисалы. Жок, мисалы, ал оорусу менен жылдап ооруп келе жаткан болсо, билесизби, кургак учук оорусу өзү ачкачылыктан келет да. Мисалы, баягы күчтүү тамак жебей койгондон улам организм жеңилип калып атпайбы? Анан аларга күчтүү тамак жеп туруш керек да. Алар сөз түрдө оозун ачып эле тамактан канамсыйл. Аларга уруксат. Бизден дагы бир көрүүчүбүздөн суроо бар экен. Ассалому алейкум, орозоңуздар кут болсун дейт. Орозодо канча жолу ооз ачтырса болот дейт. Бул алейкум ассалам, Аллах таала кабыл кылсын. Ал орозодо ал өзүңүздүн абалыңызга жараша, өзүңүздүн дасмияңызга жараша. Ошон үчүн ислам аалымдары айтып атпайбы, кээ бир адамдар бир айда, бир жылда бир ай орозо тутат да, мисалы 30 күн орозо тутат. А кээ биркилер бир жылда 2 ай толук орозо тутат. Бул деген ыйык Рамазан айдын ичинде 2 ай толук орозонун соонун алат. Кантип десе, өзү да орозо, анан башка орозо туткан адамдарга ооз ачтырат. Ооз ачтырган кишиге ошол орозо тутуп аткан адамдардын соонундай сооп берилет. Мисалы, эселентип деген, азыркы орус тили менен айтканда двойной деп коебуз го мисалы. Анан эми сиз мисалы башында ооз ачтырың, ортосунда ооз ачтырың, ыйык Рамазан айдын акыркы 10 күндүк аябай баалуу түндөр жана күндөр, кадыр түндөр айрыкча ошолорду ооз ачтырың мисалы. Ооз ачтыруу дегенде сөз түрдө жылкы союп, жыра тартып мисалы кой союп эмес. Мисалы, бир тиштем нан, бир уруттам суу болсо, бир даана курма болсо деле ошол иши кылса, ошол кишинин көңүлүн алуу. Анда эмесе кийинки суроо 33-88-83 сандары менен аттаган колдонуучудан. Саламатсыздарбы, орозодо чалкалап жатканда мурун канап артка ишке кирип кетсем эмне болот деп сураптыр. Ооба, бул аябай. Мисалы, бүгүн мен да ошондой болдум. Азыр келе атып эле ошондой кокустан эле мурун канап келет. Анткени орозонун күнү мисалы биринчи башталганда көп адамдарга ошондой бир кыйынчылык туулат өзү. Анан дарак алып атканда кээде оозду чайкаганда кокустунан бир тамчы суу алкымга кетип калса, же болбосо мурун канап, анан бир аз кандын даамы кетип кала турган болсо, атайлап жутпайт дем, жөн эле кетип калып атпайбы? Дароо дүкүрүп мурун тазалаш керек, бирок орозонун аягында бир күн казасын берет. Бир күн ошол бир күндүн ордун айт намаз окуп бүткөндөн кийин, бир эки күндөн кийин тутуп берет. Бирок сиз жогоруда азыр эле айтып өттүңүз, бир күн эгерде ошондой орозосу ачылып кетсе, бул 60 күнгө тете болот деп. Мында болсо бир күн бир күндөй эле тутулуп калат. Жок, ал 60 күн тутуп бере турганы атайылап жеп алганы. Отуруп, анан мурду канып атса деле ошо канды жутуп алайын деп кайра жутса, анан дараталып атканда бир тамчы кетип калса, эми ушунча кетип калды эми ичип коюрайынчы десе, бул адашуудан, билбестиктен кетип калган тамчыларга бир эле күн казасын берет. Атайылап ичкенге бир күнүнө 60 күн ордун толуктап берет. Бизде дагы бир суроо бар экен. Саламатсыздарбы деп, бирөөнү орозо тут деп зордоп, орозо туттурса эмне болот дейт? Жакшы эле болот, эгерде ден соолугу чың болсо, мен ага макулмун. Эмнеге мисалы орозо алынткени ал, сен орозо тут, сенин ден соолугуң чың, орозо тутканга кудуретиң жетет деп орозо туттурганга мен деле мисалы макулмун да. Анткени ал ошо орозо туттуруп аткан киши өзүнө кошуп ошол бир тууганын дагы агасыбы, инисиби, шыгылтын досубу, таанышыбы өзүнө кошуп бейиште ошону да көргүсү келип атканы да. Анан эми бузул, бүгүндөн баштап бетиң менен түшүп кал, кечке иче бер дегенден көрө жакшы эмес орозо тут деген. Жакшы да. Бул жакта бир эле суроону бир эжекебиз үч жолу жибериптир. Инсулин уколун алганда орозо ачылбайбы? Аллах ыраазы болсун, жооп берип коюңузчу деп. Ушул инсулин уколун алганга орозо ачылып ачылбайбы, ошону мен азыр түз эфирде жооп берип алып да мындай ыңгайсыз абалда калбайм, муну тактап туруп анан жооп берели, анткени бул өтө улуттуу маселе. Мен да дагы бир суроо берип кетейин. Саламатсыздарбы, мен бала эмизем дейт, орозо кармасам болобу дейт. Чоң рахмат. Жана эле жооп бергенбиз буга. Эгерде бала эмизсеңиз, туткан орозоңуздун айынан балага болгон көкүрөгүңүздөгү сүтүңүз азайып кетпесе, анда тутканыңыз абзел. Тутканыңыз абзел, анткени сиздин балаңыз эгерде башка тамакка аралашып калса, анда андан да жакшы. Эгерде сиз орозо туткан себептүү балага бериле турган сүтүңүз бир аз азайып калса, анын айынан сиздин ымыркайыңыз бир аз кыйналып кала турган болсо, анда тутпаганыңыз жакшы. Кийин бирок буюрса бала тамакка кошулуп, тай тай басып, өзү менен өзү болуп калгандан кийин 30 күн
кадимгидей эле күнүнө күн казасын береш да. Түшүнүктүү. Дагы бир колдонуучу ушул ислам динине эле караштуу суроону берип атат, бирок орозого байланышы жок. Ассалам алейкум, таксыр, сизге суроо. Менин жашым 32, турмушка чыкканыма 12 жыл болду. 4 уулум бар, жолдошум экөөбүз жакында ак кечиштик. Кайын эжелерим эле көп болду, туура болобу же сөзсүз молдонун астында ак кечиш керек деп. Ва алейкум ассалам. Бул адамдардын арасындагы бир жөө, түшүнүксүз нерсе да. Ак кечишүү деген эркек күйөөсүнүн өзүнүн аялына бериле турган махр. Махр деген бул акы да кадимкидей. Ар бир аялдын күйөөсү жубайына махр жаатынан карыз да. Анан ошону ак кечишүү деп, мисалы кимдир бир айтып койгон экен, анан мен болду, мен сенден алына турган махрга ыраазымын, мага бербейле кой дегенде анча мынча адамдарды алып келип күйөө катары анан ошону күйөөлөндүрүп коет. Бул шарыятта жок нерсе. Өзү негизи ар бир эркек өзүнүн аялына махрын берип кутулуш керек. Эгерде бербей турган болсо, же болбосо аял албай турган болсо, анда ал өздөрүнүн иши. Бирок сөзсүз түрдө ак кечишүүдө же кимдир бирөөнүн кошунан тууган уруктарды же молдолорду алып келип күйөө кылуу ал жок нерсе. Түшүнүктүү. Дагы бир суроо, үч жолу жиберди бул суроону дагы. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Орозодо аял кишинин этеккири келип калса, карыз болбойбу? Бүткөн соң тазаланып кармай берсе болобу? Демек орозо бүткөндөн соң ошол боюнча токтотсун болобу деп суроп атат. Ооба, аял баягы 3 күндөн 10 күнгө чейин себептүү болуп атпайбы? Анын ошол себептүү күндөрү болуп калган учурда ооз ачылат, алар орозо тутпайт. Анан бирок оозум ачылды беле тайраңдап эле көчөгө чыгып алып жей бериштен өзү ислам дини тыят. Анан ислам аалымдары аябай, мисалы ислам динди мындай мыкты көрсөтүш үчүн өзүң аны менен мыкты азыктанып жашаш үчүн жада калса өзүңдүн бойго жетип калган уул кыздарыңды же болбосо эми орозо тутуп атканга бел байлап баягы орозо тутуп аткан секелек тез тияр балдардын көзүнчө себептүү аялдар алардын көзүнчө жебеш керек. Аркы бөлмөгө кирип аларга билгизбей жеп кадимкидей аларга орозо туткан абалда жүргөндөй эле жүрүп туруш керек да, анткени алардын апасы жөнүндө жаман ойдо болуп калбаш үчүн. Бүткөндөн кийин ошол тутулбай калган 3 күнбү, кээ 5 күн же 7 күн же 10 күн аны эң аягында тутуп берет. Негизи эле орозо башталганда өткөн жылы да ушундай бир көйгөй болгон. Эртерээк орозолордун даталары, орозолордун даталары туура эмес берилип калбай да былтырда. Бул жылы андай көйгөй болгон жок, бирок эфирге көрүүчүлөрүбүзгө айтып кетсеңиз, орозолордун даталарынын башталышын, бүтүшүн кайсыл даталарда бүтөт жана кадыр түн кайсы күнгө белгиленди? Бул азыр байма бай эле интернет баракчаларында чыгып келатат. Мына бүгүн орозонун биринчи күнү, кечээ шек күнү, чектик күнү болгондо арафа күн. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам орозонун орозо тутуунун же болбосо бизде мурдагы азыркы рамазан айынан мурдагы шаабан деген айдын жаңырганын көрүп анын толгонун көрүп жаңырганын көрүп рамазан айын анан туткула деген да. Анан ошого байланыштуу ай кадимкидей биздин муфтият мисалы аалымдар кеңеши бүт баары айтиктешти, же болбосо башка өлкөлөр менен байланышты, жада калса тээ ырааттагы Саудия өлкөсү менен да байланышты да, анткени аларда ай оңоюраак көрүнөт. Анан баарында бирдей болуп атат бул сапар. Бүгүн орозонун акыркы биринчи күнү, бирок акыркы күнү мисалы муну күндө бүтөт деп айтуу кыйын, анткени ыйык рамазан айдын айы, мисалы биз күн эсепинен жашабайбыз, ай эсепинен жашайбыз да, ал ай эсеп асмандагы ай, ал кээде 29-нан жаңырып калат, анан кээде 30-нан жаңырат, ал Аллах таалага баш ийген. Анан биз бүгүн 30-нан жаңырат деп даталарды белгилеп коюлган, бирок сөзсүз түрдө алдына эскертме турат, айдын жаңырышына карап бир күн ары бери жылыш бар деп жазып койгон, ошон үчүн бүтө туралы аягы. Дагы бир суроого аябай суранып жатат, жооп бир коюңуздарчы деп. Атам оорулуу, орозо кармаса болобу дейт. Эми Аллах таала шифа берсин. Кандай оорулуу алгач? Мисалы бирөөнүн колу ооруйт, бирөөнүн буту ооруйт. Эгерде колу буту ооруса, орозо тутса мисалы ага эч кандай зыян жетпесе керек. Эгерде ашказан ооруса же кан басым түшүп кете турган болсо же тез тез тамак жеп туруш керек болсо, операция болгондор бар да мисалы. Анын өздөрү байкап көрсүн, орозо тутуу менен атасынын атаңыздын оорусу эгерде күчөп кете турган болсо анда тутпаганы жакшы да. Мисалы адамдар ар кандай да. Мисалы былтыр мурда жылы сохор мезгилде биз үйдө тамак жеп атсак, бир чоочун номер менен телефон чалат, алсак бизге мага айтат да, мен ушул чыканагым ооруп атты эле, оозумду ачып алсам боло береби деп.
Бул чыканактын мисалы аш казан менен эч кандай байланышы жок да, жөн эле. Бирөөнүн баш бармагы оорушу мүмкүн, бирөөнүн тырнагы оорушу мүмкүн да мисалы. Ал орозого эч кандай тоскоолдук бербейт. Эң негизги орозо тутуу менен орозду күчөйтүп ала турган болсок, ал деген кан басым түшүп кетет, кан диабет менен ооругандар, аш казандан операция болгондор жана башка. Буларга Аллах Таала Куранда толук уруксат берген. Анда эмесе ушул орозонун ыйык биринчи күнүнө келип биздин суроолорубузга ушул эле учурда биздин сүйүктүү болгон теле көрүүчүлөрүбүздүн суроолоруна жооп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Анда эмесе сизге эркин микрофон сыналат. Учурдан пайдаланып жалпы кыргызстандыктарды тутуп аткан орозоңордарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Орозо тутуу менен бирге оңолуу пайда болсун өзүбүздө, жан дүйнөбүздө, үй бүлөбүздө. Андыктан ислам аалымдары кимдин бүгүнкү күнү кечээ өткөргөн күнүнө окшош пайдасы өтүп атса, демек ал зыянкеч мусулман. Ал эми кимдин бүгүнкү өткөрүп аткан күнү кечээ өткөргөн күнүнөн да төмөнүрөөк пайдасыз өтүп аткан болсо, ал каргышка калган мусулман деп айткандай, Кудай сактасын. Быйылкы баштап тутуп аткан орозобуз былтыркы туткан орозобуздан бир канча жакшы нерселер менен өзгөчөлөнүп, оңолуу өзүбүздүн жан дүйнөбүздө, анан үй бүлөбүздө, анан өлкөбүздө боло берсин. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.